Карылык жана жаштык жөнүндө, өлчөөсүз өткөн өмүр жөнүндө өзүмчө олтуруп, ой толгоо кылып, ушул насаатырды жаздым дейт Качкын агабыз. Бирок менин билип туюшумча, саксактаган сары оорудан сары алтын башың алыс болсо, кадырман адамдай калк ичинде жашап, калайык калкка калыс болсоң, эстүү чыгып балдарың эл жерин сыйлаган намыстуу болсо, эртелиге чегиз козудай ээрчишип телчишкен жубайың экөөң акыркы барар турар жериң алыс болсо, акылың айныбай, аз оокатка кайгырбай, тойгонуңа тобокел салып, Жараткандын жазмышын унутпай, бейпил турмушуңдун берекеси анык болсо, жакшы карып атат бул аксакал деген сөз жалпы калайык калкка, даңкың элге аңыз болсо, анда 1000 жылга чыккан арчадай эл ичинде сөз калат экен. Анда жаштык, карылык жөнүндө насаатырды баштайын. Калайык, уккула, жалпыңаң айтам саламды. Тоголок молдоң атамдай оң солго шилтеп каламды, оозума келген шекердей. О, силердин акының, осуят сөздүң аяйбы. Жакшылап байкап карасаң, адамдын өткөн жашоосу жарымы жарык, жарымы жаңырган айдай караңгы. Билсин деп айтып жатамын, билими тайкы жаманга. Билебиң, адам жашоосуну ошо бир келерин доң адамгы. Адамдын жаштык курагы жаз экенин билип кал, адамдын жашооң, өмүрүң аз экенин билип кал. Аз күнчөлүк өмүрдүн март экенин билип ал, улууларды урматтоо салт экенин билип ал. Тең тушту ысык мамиле барк экенин билип ал, кичүүгөң акыл айтуунун парыз экенин билип ал. Жаралган ушул дүйнөнүн жарымы чын, жарымы калп экенин билип ал. Жаштыгың барда өсөрсүң, жан мүдөөңө жетерсиң, жабалактап жыш өскөн, жайлоого чыккан жекенсиң. Жел айдаган кайыктай, туяктуудан жетпеген тулпар менен бөкөнсүң. Күнү түнү сайраган көкүк менен зейнепсиң. Куюлушкан сөздөрдүң, ой, ал кезекте куйручуктай чеченсиң. Жаш кезиңде буралган, жайкалып өскөн кыраңда жайлоонун кызыл гүлүсүң, жыпарын чачкан туланга. Жылдыз сымал жымыңдап, жарыгын төккөн ааламга жаш кезиңде мөлтетип, жайлоодон түшкөн булаксың. Шыңгырлаган добушу кужурун алган кулактын, тажабайсың ойнунан татынакай курактын. Табият берсе өмүрдү, таалайга жанган чыраксың. Жарташка чыгып ойногон жаш кезиң бала сыяктуу, оюнга такыр тойбогон, таштан ташка секирген татынакай улаксың. Анан карыган кезде билесиң кадырын ошол курактын, өкүнөсүң өмүргө өтүп кеткен убактын. Жакындын баркын ким билдиң, ой, ошо жалындаган чырактын, ой. Ошо жаш кезде таттуу балдайсың, жагымдуу памил чайдайсың. Көз жоосун алган адамдын көлөкөлүү талдайсың. Жаныңда жүргөн жаш селкиң жар болушун самайсың. 30 күн шапар тепсең да, оюнуна канбайсың. Өмүр бул суудай агылган, өрт болуп күйгөн жалындан. Өкүнсөң, кайра келбеген ордолу шаарың жаңырган. 30уңдан ойноп кыл, ордунан өтсөң убакыт, о чиркин, ошол кез кайдан табылган? 1000 жылган адам жашаган мисалын элге айтайын. Мисирдей кымбат мамиле милдети турса күн сайын. Кадырын сыйлап жарыңдын, катарлаш жүрсөң ар дайым. Эне атасын сыйлаган эстүү чыкса балдарың, ошондо өмүр узарат ошо жашындай жашыл арчанын ой. Ошондо өмүр байырлайт 1000 жылга чыккан арчадай. Кадырлап, барктап турушса, кадырың элде канчалык? Бу жаштыктын көркү сулуулук, жага алмай куштай зымырык. Жаштыкаң адам тоёбу, жашоонун чегин улуулук. Карылык деген кез келет, качсаң да кайда жулунуп. Бүрдөгөн гүлдөй бачайы билинбей өтүп жазайы. Бир өмүргө күз келет, карылык деген азабың, кайрылып келбес жаштыгың. Карылык деген атанын, карылык деген кашайгыр, айтып бүткүс казалдыр. Акырын байкап карасаң, акылга сыйбас назары. Ар кыялы бир кокуй адамдын көргөн азабы. Бассаң, турсаң туткактап, баласындай бучкактап, баледен сага жабышкан башка бир келген бул каскак. Байбичедей кечки күн бакырчылык кечирген, кош тизесин кучактап, кор болгону сезилген. Эндетип эл журттан эшек сымал эзилген, кузгун менен журутай күн чубактап кечкирген. Карылык деген бул акмак каржалып калган куракта көрүнө жерден көз алган, көмөкөйдөн сөз алган. Үйүң күйгөн карылык, үч агайын өздү алган, белен жерден бет алган, кулак мурун эс алган, куюлушкан мончоктой куйма майлуу сөздү алган. Атаңдын көрүң, эй арман, ажыдардай боп тарткан. Карылыктай азаптан кайдан качып кутулуп, канаң адам заттан ким калган, эй? Калыстык айтсам кебимди, казык кылган белиңди. Каруу менен күч экен, кайрылбас ошол жаштыгың. Карап көрсөм арттыгын, кагылайын киши экен. Мууну кеткен баладай нукум жерге баса албай, олтурсаң, турсаң жата албай, шоролонтуп көздөрүн, тууган элге бата албай. Тирүүнүн анык азабы карылык деген ит экен. Азыр турган жаштыгың каткырыгың мүлк экен. Калжуң кулжуң сүйлөгөн, кайталаган миң сөзүң, ой арман, карылыгың күлкү экен, эй. Бирден ооруп, бирден соо турат экен карылык. Билик майы түгөнгөн чырак экен карылык. Эшик төргө баса албай жылат экен карылык. Эмне айттың деп кыйкырып угат экен карылык. Эски мата төшөктөй сынат экен карылык. Элге, журтка кеп болуп турат экен карылык. Эне атасы бул десе, уят экен карылык. Балдар берген тамакты ичпейт экен карылык. Бир тиши жок оозуңда тиштейт экен карылык. Куурчактай кийинтип турса балдар жалынып, түз тура албай темтеңдейт, о түбүң түшкүр карылык. Карылыкты нарк билген кайраттуу адам жеңе алат. Касиетиң акылы калкка кепил боло алат. Буга мисал Камбакай алдырбаган сөзүнөн, буга мисал Кангошой аттабаган бир да жан атанын айры төшүнөн. Кыргызда мындай аталар, ой, ошо кылымдын келет көчүнөн, ой. Анда, балдар, билелиң айтылган сөздү жүйөлүү, ак таңдайы таңшыган акындар эмес күнөөлүү. Анча мынча карылык алкымдаса жүдөтүп, жаман жуман кишидей жан жагыңа түнөтүп, үйүр кылбай бул итти убайымды түгөтүп, үйдөн алыс куугула арча менен түтөтүп, жан жагыңа жолотпой жан сакчыдай күзөтүп. Үйүңдө жашайт карылык, ыкшоосу болсоң адамдын, үйдө олтуруш бекерге закүнүң эмес адамдын. Канбакай Кошой атаңдай кадырдуу жашты самагым, керегиң элдин болгулой келаткан жакшы замандын. Узарып жатат өмүрлөр, ыймандуу эстүү балаңдан, ой, уучуң элдин кур эмес, ой, ошонун ырыстуу элди карагын.